Талас облусунун тургуну Чынарбек Шабдан уулу социалдык тармактагы баракчасына билдирүү жазганы үчүн облустук милициянын кызматкерлери үйүнө чейин издеп барды. Бул тууралуу репортерго Шабдан уулу өзү билдирди. Анын айтымында, бүгүн, 1-май күнү ага милиция кызматкерлери телефон чалып, милиция бөлүмүнө келишин айткан. Бирок ал баш тарткан соң, аз убакыт өтпөй тартип сакчылары анын үйүнө өздөрү барган. «Менин жашаган дарегимди кайдан табышканын билбейм. Мени менен Талас облустук милициясынын жетекчиси Алмазбек Жумабеков маектешип, мындан ары абайлап жүрүшүмдү эскертти», — деди Шабдан уулу. Ал эми видеодо өзүн милициянын капитаны Кубат Самидинов деп тааныштырган адам УКМКнын тапшырмасынын негизинде келгенин айтат. Булак репортер Кейдж. Сен муну тартпай эле кой да, окуй эле албайсың. Аны окуйм да, шашпай. Же мага берилеби бул? Бул берилбейт, бул сага берилбейт, бул эме кылат. Сен азыр биз менен барасың да. Так, удостоверениеңизди көргөзсөңүз. Кайсы, могу Чат базардагы немедесиңерби? Отделденсиң. Эмеденбиз, УВДданбыз, сага айтпадымбы? Сиздин атыңыз ким? Не берме. Так, причину скажите. Жигит, причина боюнча мынакей. Сен могуну түшүргөн турбайсыңбы? Ушул боюнча бизге материал келди СМБдан. СМБдан келди? Кайсы отделден келди? Мынакей, көрүп атпайсыңбы? Бизге келип атат. Начальник УВД Жумабекова. Мынакей. Мына сөздөрдү жазган экенсиң. Мынакей, мына боюнча. Ушул боюнча сиз менен түшүндүрүү иштерин жүргүзүңүз деп бизге берип атат. Түшүндүрүү иштерин жүргүзүңүз боюнча. Сиздин атыңыз ким дедиңиз? Кайра айтып алыңыз. Жигит, Самудинов Кубат Салимканович, милициянын капитаны. Старший опер болом УВДда. Анан азыр кандай болуш керек? Боюнча сиз жүрүңүз, барып түшүндүрүү иштерин сизге түшүнүүбүздү алып, эме кылабыз, болду, башка эчтеке кылбайбыз, сиз менен биз эмне кылмак. Сиздерге түшүндүрдүбү, бул жерде эч кандай? Ооба, эч кандай эчтеке болгон жок. Ошо мындай да. Эме, Чынарбек, бул жерде мындай да. Бизге материал келди да. Эми ошону биз аткарышыбыз керек да. Кандай дейсиң? Бул жерде эч кандай эчтеке жок, сиз айткандай. А ушул жерден эле түшүндүрүп койсоңуз болот. Жок, эми отделга, биздин начальник отделыбыз менен барып сүйлөшөбүз, ошол жерден чыгасыз, кайра келесиз, андан эчтемесе. Кайра кантип келем, машина жок да азыр. Биз келебиз да. Мен жүрөм.